Мына биздин Айдар деген айыл өкмөтүбүз болуп турган кезде биздин асфальтыбызды бүтүргөн ошо. Мына ушинтип асфальт бүтүргөн. Мынтип мына о Кызыл жолун бузган асфальттарды алып келип, мынтип биздин асфальт көчөбүз ушундай болгон. Мына карагылачы, Айдар фамилиясы да эрге неме эсте жок. Мынтип Айдар деген айыл өкмөтүбүз ушул 1 километрче жерди ушинтип бизди асфальт кылып берген да. Мына биздин асфальтыбыз ушул, мына асфальт Кызыл жолундагы асфальтты бузган немелерди алып келип, ушуга бизге ушинтип асфальт кылып берген. Азыр Бишкекте качып жүрөтмүш, кийин мектепте директор болду. Азыр билбейбиз каякта. 5 миллиондук жерди алып туруп, баласы наркотик менен тутулуп тур дагы, 5 миллионго сатып, эми азыр Бишкекте качып жүрөт дейт. Аялы санэпидстанциянын директору беле, ал да качып жүрөт. Экөө эмне кылышыбыз керек, билбейм. Мына карагылачы, ушул асфальтпы ушул? Мына биздин асфальт жолубуз ушул. Мына асфальт, ушул асфальт, биздин асфальт жолубуз ушундай болуп калган. Айдардын фамилиясы да эсимде жок. Айыл өкмөт болуп жүргөн да. Ушинтип машиналарыбыз ходовойлору бузулуп, ушуга бир эч кандай өкмөт да, эч кандай неме да реакция болгон жок да. Мына мурдагы айыл депутаттар айтышы боюнча, Айдар деген акабыз бар эле, ошол айтты да: «Эй, силердин жолуңардын асфальты бүткөн уже».